өмүрүңүздө бирөөдөн белек алуу, белек берүүдө жакшы жөрөлгө. Белекти адамдын жаш курагына ылайык тандоо керек. Эң нечкиси белек ошол адамдын көңүлүн көтөрүп, ага кубаныч тартууласа болгону. Бирөөдөн белек алганда анын баасына эмес, коозугуна көңүл буруңуз. Эгерде кымбат баалуу белек тартуулаганыңыз келип жаткан болсо, алгач өзүнөн сурап алганыңыз да оң. Анткени ага жакпай да калышы толук мүмкүн. Көпчүлүк кандай белек берилсе сүйүнүп кубануу менен кабыл ала берсе, кээ бир ачык мүнөз адамдар дароо жакпай калганын да айтып коюшат. Андыктан белекти тандоого да көңүл буруулу керек. Бере турган адамдын кандай өң түс жактыраарын билип алсаңыз да дурус. Себеби эмне бербеңиз, анын өңү маанилүүрөөк болот. Өзүңүздүн эмгеги менен жасалган буюмду берсең, абдан ылайыктуу болот. Белекке берүү сөзсүз түрдө жагымдуу сөздөр, жакшы каалоолор менен коштолгону жакшы. Белек менен кошо эң кымбат каалоо сөздөрүңүздү кагазга түшүрүп, эстелик үчүн берсеңиз, ал үчүн эң кымбат экенин унутпаңыз.